Эмес элечи, эй, иттин экен да, эй, могу жака келген адамдар, көрүп атсаңарчы, тааныгыла өзүңүздүчү. Саркамышка кетип баратканда, могу балыкчынын четине киргенде, карачы, могу жаратылышты эмне деп булгаганыңар бул, эй. Мындайча айтканда, экенсиңер да, эй. Эй, могул жактачы, эмне бул, эми эмне? Эй, могу жака келип зына кыласыңар, эркекче айтып атам, мына карачы. Эмне бул эми, эй? Могу жака келген кызыңдын дагы, эркегиңдин дагычы кө кирип кетсин деп, эркекче элечи. Карачы, могу эмне шумдук, эй, жүрөк айланып куздум, э, могу. Бул Ысык көл дегенчи биз булгабашыбыз керек да, адамбыз, адам, айбандан мындай нерсе калбайт, адам айбандан көп болсочу, бок сийдиги калаттыр, калса да ал чирип жок болот, но алар жок болбойт да, эй, достор. Бул эмне деген эми көрүнүш, карачы. Кызың дагы, могу жака келген эркегиң дагычы, блин, чирисин, эркекче элечи. Могу жака келгендер, көрүп атасыңар да ушул видеонучу, көрсөңөрчү, бир жериңер чирисин, эй. Ушуну пакетке салып деле жок кылып, мусорго алып барып ыргытып койсоңор болот да, могу жаратылышты булгабайчы монтип, эй. Бул карачы, эмне бул, эй? Тфу, энеңдин ит экенсиңер, эй, ана.